Гений, инженер, миллиардер, филантроп, ойлоп табуучу, инвестор. Акыркы убакта ысымы ар бир экинчи адамдын оозунда айтылып жүргөн, космосту багындырып, технологияны буга чейин белгисиз болгон жаңы деңгээлге чыгарууну максат кылган инсан бул, ооба, Илон Риф Маск. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бул чыгарылышта биз Түштүк Африканын кедей шаарларынын бири болгон Преторияда төрөлгөн, технологиянын туу чокусуна жеткен Илон Маск тууралуу биле алабыз. Ийгиликке карай жол, жогоруда айткандай, Түштүк Африканын Претория шаарынан башталган. Болочок генийдин атасы бизнесмен болгон. Ошол үчүн ал өзүнүн 10 жаштагы уулуна компьютердик программалоону үйрөнүүсүнө себеп болгон Commodore VIC 20 компьютерин белек кылган. Ошонун жардамы менен Илон Маск 12 эле жашында Blast Star интернет оюнун ойлоп тапкан жана аны 500 долларга саткан. Урматтуу досум, элестетип жатасызбы? Анын ушунчалык мыкты окумуштуу экенине ушул жерден эле билип койсок болот. 12 жашында компьютердик оюн түзүп, аны 500 долларга сатып жатат. Бул акчасын ал атасы көптөн бери газета аркылуу байкап жүргөн фармацевтикалык компаниянын акциясын сатып алууга жумшаган. 17 жашында Канадага барып окууну чечкен Илон Маск акциясын сатууну туура көрөт. Бул чечимге ата энеси каршы чыгат. Бирок Илон Маск көздөгөн максатынан кайтпай, Канаданы көздөй жөнөп кетет. Университетке өткөнгө чейин туугандарынын үйүндө жашайт. Кийинчерээк ал Лос Анджелес Таймс журналына берген интервьюсунда Канадага барып гана жокчулук эмне экенин билгенин айткан. Кийинчерээк ал Стэнфорд университетине тапшырып, бирок университетти бүткөн эмес. 1996-жылы Илон Маск агасы менен биргеликте жаңы компаниялары үчүн программалык камсыздоочу Zip2 компаниясын түзүшөт. 3 жылдан соң, 1999-жылы Zip2ну Компак компаниясы 308 миллион долларга сатып алат. Бул келишимден Илон Масктын үлүшү 22 миллион доллар болот. Ушул эле жылдын март айында Илон Маск X.com компаниясын негиздеген. Ал компания Confinity менен биргеликте PayPal акча төлөө системасын иштеп чыгарышат. Балким, сиз дагы PayPal акча которуу кызматынан кызмат көргөнсүз. Илон Маск аны PayPal деп атоого каршы чыгып, X.com деген ат менен чыгуусун сунуштайт. Ошон үчүн ал директорлор кеңешинин чечими менен компаниядан четтетилет. 2002-жылы октябрь айында PayPalды eBay компаниясы 1,5 миллиард долларга сатып алат. Бул жерде Илон Масктын 11% үлүшү болот. Тагыраак айтканда, Илон Маск ал сатуудан 165 миллион доллар акча алган. 2002-жылы Илон Маск SpaceX компаниясын негиздейт. Бул компанияга ал 100 миллион доллар сарптаган. Маск космический учуулардын чыгышын 10 эсе кыскартууну максат коет. 6 жыл тынымсыз эмгектен кийин 2008-жылы ал бул максатына жетет. Анын чыгарган ракеталары азыр дүйнөдө эң аз акчаны талап кылат. НАСА компаниясы менен 1 миллиард 600 миллион доллардык контракт түзүшөт. Кызыгы, Илон Маск компанияны башкарып гана тим болбой, ойлоп табуучулук, инженерлик кызматты да аткарат. Ал ойлоп табуу менен гана чектелбей, орусча айтканда, чувство юмора да абдан бай инсан. Башкача айтканда, ойлоп чыгарган ракеталарынын аталыштарын элдердин маанайын көтөрүш үчүн жаштыгында максат кылган аттарды кое баштайт. SpaceX деп атаганынын дагы мааниси балалыктагы кыялдар ишке ашышы дегенди билдирет. 2003-жылы ал Tesla Motors компаниясын негиздейт. Буга ал 70 миллион доллар сарптап, Tesla Motors компаниясын ачат. Биринчи Tesla электромобили 2003-жылы элдин сынына коюлган. Ал эми 2006-жылы ал күндөн энергия алуучу панелдерди чыгарган Solar City компаниясын негиздеген. Илон Масктын кийинки проектилеринин бири Powerwall аккумулятордук батареялары. 2017-жылы Panasonic компаниясы менен биргеликте Невада шаарында аккумулятордук батареялар заводун ачышат. Илон Масктын кийинки проектиси азырынча ишке аша элек, бирок ал абдан кызыктуу идея. Себеби аны ишке ашыруучу эки компания бүгүн Илон Масксыз эле ошол идеяны ишке ашыруунун үстүндө иштеп жүрөт. Ал эми Масктын дагы бир кызыктуу проектиси — вакуумдук поезд. Бул жөнүндө ал 2012-жылы интервьюсунда айтып өткөн. Масктын жаңы транспорт каттамы самолеттон эки эсе тез жүрөт, ал эми тез жүрүүчү поездден 3-4 эсе тез жүрөт. Башкача айтканда, поезд Лос Анджелестен Сан Франциского 30 гана мүнөттө жетет. Кыргыз жолдоруна салыштырып айтсак, Бишкектен Баткенге 25-30 минутта гана жетип барат. Поезддин оң жактары аварияга учурабайт, күн энергиясы менен жүрөт. Мына, достор, Илон Маск жеке өзүнүн өжөрлүгү менен ушундай ийгиликтерге жетип отурат. Бүгүнкү күндө анын ийгиликтери кээ бир мамлекеттердин колунан ашырууга келбейт. Илон Маск чоң державалар менен биргеликте атаандашып, космосту дагы багындырып келе жатат. 2024-жылы Илон Маск Марс планетасына биринчи ракетасын жөнөтөбүз деп айткан. Ал ракетанын максаты — Марска чоң шаар куруу. Ошентип, адамдар келечекте Марсты да жашоо планетасына айлантырабыз деп максат коюшууда. Тагыраагы Илон Масктын проектиси. Тесла электромобилдерине келе турган болсок, ал өзүнчө эле чоң бир тема. Илон Маск өзү ийнип жүргөн электромобилин космоско учурганын баарыңыздар жакында көрсөңүздөр керек. Кийинки видеолордон, кудай буюрса, Тесла машиналары тууралуу жөнүндө да кененирээк бир видео ролик даярдаганга аракет кылабыз. Ал эми бул окумуштуу гений, миллиардер Илон Маск жалгыз өзү кантип ушундай чоң проектилерди түзүп жана ошолорго убактысыны жеткирип жатат, 24 саат убактысын кантип колдонот, ушул тууралуу дагы, буюрса, кийинки видеолордон кенен чыгарганга аракет кылабыз. Мына, достор, бүгүнкү видео дагы, мен ойлойм, пайдалуу видеолордон болду. Биздин Кыргызстанда дагы өзүбүздүн Илон Маскыбыз чыгат деп ишенебиз. Бүгүнкү Кыргызстандын жаштары абдан чоң изденүүлөрдүн үстүндө келе жатканын байкап жатабыз. Кудай буюрса, Кыргызстан дагы дүйнөдөгү эң алдыңкы мамлекеттердин айлануусуна үмүт кылабыз. Эгерде бул видео сизге жаккан болсо, лайк басыңыз жана биздин каналга подписаться кнопкасын басыңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Minus 17 seconds and counting. 15, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 8, remaining start, start, 2, 1, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond. Discovery's three liquid-fueled engines now throttled back to 67% of rated performance, reducing the stress on the shuttles and breaks through the sound barrier. Discovery already 3.5 miles in altitude, 1.5 miles downrange, traveling over 750 miles an hour. Everything looking good on the curve. 57 seconds into the flight, engines beginning to rev up. Standing by for the throttle up call from Capcom Steve Craig. Discovery, you can go at throttle up. Roger, go at throttle up, Throttle up. Throttle up call acknowledged by Commander Steve Lindsey. 7. Solid rocket booster separation confirmed. Guidance now converging. Discovery's onboard computers commanding the main engine nozzles to swivel, aiming the shuttle for its precise target in space for main engine cutoff.